Э, мени камабай элечи, башка эле атып салгыла эркекче, менттер, нахуй. Ассалам алейкум, кыргыз элим! Бүгүн 28-октябрь. Баарыңардан кечирим сурайм, кимди ким сөгүп алган болсом. Кыргыз элим, баарыңардан кечирим сурайм, экинчи кайталанбайт. Бүгүн 28-октябрь. Өзүбүз деле, жигиттер, мына бомжовать этип жүргөн эле балдарбыз, жигиттер, эркекчечи кишимин да, бомжовать этип жүргөн элечи. А так бомжовать этип мындай, блин, а так бомж эле кишимин эркекчечи, роднойлор. А так баарыңардан кечирим сурайм, роднойлор. Менден күнөө кетсе, кечирип койгула, кыргыз элим. Кимди ким сөгүп алган болсом, баарыңардан кечирим сурайм, экинчи кайталанбайт, кыргыз элим. А так уважаем, роднойлор. А так мына донатор байкелер, баарыңарга рахмат, Алла ыраазы болсун. Мына колдоп коштоп, мындай ар жак бер жак кылып атасыңар, донатор байкелер, силерге да рахмат, Алла ыраазы болсун. Блин, мына бери аткан подаркаңар миң эселеп кайтып, мына беш этаж үйүңөр болуп, миллион миллион сомдоруңар болуп. А так от души, донатор байкелер, баарыңарга. Мына лайк баскан байкелер, силерге да рахмат, Алла ыраазы болсун. Лайк баскан эжелер, байкелер, баарыңарга рахмат. Өмүрүңөр узун болсун, ден соолугуңар чың болсун, беш этаж үйүңөрдөн оно болсун, блин, байкелер, Алла ыраазы болсун. А так менден күнөө кетсе, кечирип койгула. Мурунку видеолор, сөгүнүп, мас болуп жүргөн видеолорум үчүн баарыңардан кечирим сурайм, кыргыз элим. Ассалам алейкум. Байке, сиздин гостиңизге вообще чыкчу эмесмин, биринчи жолу чыгып атам да. Молдо байке экенсиз, анан көрүп билейин, молдо байкенин гостисине чыгып коеюнчу депчи. Э, мына сазда кылып, пешенеңиз жерге коюп, сотканы алдыңызга кылыпчы, мына кырыңыздан коюп сотканычы. Эй, Алла, мен тобо кылдым деп бир көрөлүчү. Мына сүйлөң: эй, Алла, кечир мени. Байке. Алла кайрылын. Мен Кырыңыздан. айта берем. Башыңызда көрүнүп турсун, э, башыңызда. Аркараак туруп алың, э, аркараак, ооба. Болобу, байке? Болот, э. Машалла, жыгыл, машалла. Бир 5 мүнөт туруңчу. Мына 24 өттү, 5 мүнөт саздада Аллага сазда кылтасың. Ичиңдеги нерселердин баарын төгө Аллага. Мен, Алла, мен тобо кылдым, мен оңолчу, Алла, де, түз жолго салчы, Алла. Мен бүгүндөн баштап убада берем, Алла, жакшы жакка оңол, мен да үйлөнүп жайланайын, бала чакалуу болоюн, Алланын жолунда дүйнөнү кыдырайын. Ошону Аллахка дардыңызды айтыңыз Аллахка, мындан эч уяты жок. Намазда, нафил намазда эч немеси жок, туугандар. Нафил намаз любой маалда окуйт. Машалла, карагер бүгүндөн баштап, иншалла, түз жолго түштү. Мына, туугандар, Аллахка убада берет, иншалла, оңолом дейт. Иншалла, ушул баланы Алланын жолуна алып чыгып кетиңиздер. Жакын билгендер, көргөндөр, жанында жүргөндөр, ушул бала оңолуп кетсин, туугандар. Оңолом деген жүрөгүндө ниети бар экен, туугандар, оңолом деген. Ушуга себепчи болуп, Алланын жолуна алып чыгып, ушул бир тууганды дагы түз жолго түшүшүнө себепчи болуп. Өз жолун, бактысын тапсын ушу дагы. Бул дагы адам, бул дагы күнөөсү жок кишинин өзү жок, туугандар. Кыйла туруң, саздада кыйла туруң, пешенеңизди коюп. Пешенеңиз кичине оорусун. Колдоруңуз талысын, желкелериңиз талысын. Бул сиз намазга болгон даярдыгыңыз булчу, даярдыгыңыз. Анан өзүңүзчө дагы ушинтип кайрылып, Аллага машыгасыз ушинтипчи, ушинтип пешенеңиз кичине дөңкөйсүн, пешенеңиз кызарсын кичине, сажда кылып ырахаттанып, жүрөктү бош коюңуз. Аллах Таала менен байланышып, дардиңизди Аллага айтыңыз, жетпеген арманыңызды Аллага айтыңыз. Ушулар анан түз жолго түшүп, иншалла, жакшы киши, бактылуулардан болсун. Алла ыраазы болсун, намазыңыз кабыл болсун. Рахмат, байке. Тилектериңизди айтып алыңыз да баарын Аллага. Ооба, байке, айтып алдык, байке. Ошентип чыгыла бериңиз. Гусул, дааратты билесиз да, ошолорду үйрөн. Гусул алганды, ооба, мечиттен үйрөткөн, байке, билебиз, байке. Гусулду билсеңиз, тааратты дагы жакшынакай үйрөнүп, чырайлуу бир чырайлуу жигит болуң, иншалла. Просто даватка чыга элекмин да, байке. Ошо даатка чыгып, Алланын жолуна чыгып, «Салам, родной», дейт го. Мына сен коштогон неме окшойт жагы.